Эмнегедир барган сайын жүрөк үчүн алган чуулгандуу окуялар көп катталууда. Тиешелүү органдар ыкчам аракеттерди көргөн менен жыйынтык жок. Өзгөчө 2015 жылы коомчулукту дүрбөлөңгө салган окуялар арбын болду. Алдыда мына ошол чуулгандуу окуяларга сара эсеп салып, жыйынтык кандай болду деген суроого жооп издемекчибиз. Чуулгандуу окуялардын бири 2015 жылдын 10 январ түнү катталган. Анда Бишкек шаарындагы номер 3 балдар ооруканасына денесинен оор жаракат алган 2 жашар бала келип түшкөн. Экспертиза баланын сабалып зордукталганын тастыктаган. Окуянын чоо жайы коомчулукка белгилүү болгон соң 2 жашар баланын атасынын агасы жана анын аялы кармалган. Аларга сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттер, адам өлтүрүүгө аракет жасоо беренелери боюнча кылмыш иши козголуп, иш Аламүдүн райондук сотуна жөнөтүлгөн. Бирок азырынча соттун чечими чыга элек. Буга жактоочунун тергөөнүн жыйынтыгына макул эместиги себеп болууда. Кылмышка шектүү Жаныбек Тулебеков менен Айзада Аккөзова номер 1 СИЗОдо кармалып турушат. Ал эми 2 жаштагы баланын атасына да жашы жете элек баланы тарбиялоодо өз милдеттерин аткарбоо беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, Аламүдүн райондук соту аны 2 жыл жатак абакка кескен. Учурда сабалып зордукталды делген бала социалдык коргоо кызматкерлеринин көзөмөлүндө. Учурда абалы жакшы, стабилдүү. Мен социалдык кызматкер катары баладан ар айда барып каралып турабыз. Баланын өгөй энеси баланы закондуу түрдө өз камкоргуна алганга аракет кылып жатат. Бирок анын өз камкоргуна алгандан мурда бизде анын өзүнүн өз энесинин энелик укуктан ажыратуу процесси жүрүп жатат Сокол районунда. Учурда Берген район социалдык коргоо башкармалыгы бала боюнча өтө жакшы, мындай айтканда, мындай камкордук алдык да, контролго алдык. Ал эми ушул эле жылдын 15 февраль күнү Бишкек шаарынын Арча Бешик жан конушунда жүрөк үчүн алган окуялардын дагы бири орун алды. Тактап айтсак, жер үйлөрдүн биринен бычакталып өлтүрүлгөн 4 жашар Нурай менен 3 жаштагы Чыңгыстын жансыз денеси табылган. Алардын өлүмүнө шектүү катары балдардын апасы Амира Ибраева кармалган. Сиз балдарыңызды эмнеге бычактап жатасыз? Мен аларды кирдетип алмакчы. Кирдетип? Кандайча кирдетип? Ушул мага көрүнчүлөр ушул. Эмне көрүнчү айтып берсеңиз, эмне көрүнчүлөр? Кирдетип алган көрүнчүлөр. Кантип кирдетип түшүндүрүп берсеңиз, мына адамдын тилинде айтып берсеңиз, биз түшүнгөндөй болобуз. Кудайга жакпаган иштерди кылганга окшойт да. Анан сиз өзүңүз кылып алдыңыз да, туурабы? Мен ойлоп койсом эле кишилердин жаны чыгып кетти. Ал Бишкектеги номер 1 СИЗОго киргизилген соң камералаштары андан кооптонушуп башка жака которууну суранышкан. Мындан улам сот аны Кызылжардагы психикалык ооруканага которуу чечимин чыгарган. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиришкенде кылмышка шектүү Амира Ибраева учурда Оштогу номер 5 СИЗОдо. Анткени Кызылжарда атайы темир тор менен тосулган палата жок болгондуктан оорукана башчысы Ибраеваны кабыл алуудан баш тарткан. Ошондой эле үстүздөгү жылдын 24 июль күнү Панфилов районунда жүрөк ойуткан дагы бир окуя катталды. Анда милиция кызматкерлерине жергиликтүү тургун Турузбек Сартбаев кайрылып, анын 11 жаштагы кызын айылдашы Нуразиз Курманов зордуктап салганын айткан. Ошол замат кылмышка шектүү кармалып суроо алынган. Кайрылып нерсе болгон? Чоң артын мындайдан өткөндө ошондой. Эсөө чоң арт бар го? Ошондон өткөндөн кийин болду. Кандай болду? Эси өзүм жолдо кетип турат деп экөөбүздү көрө алдым, ошо жети адам түзөлүп бардым. Анан ошо эмнеде чечимди анан ошо чечимдерди билеттирдиң эле? Стриптиз билеттирдиңиз э? Билеттирдиңби? Экөөнү теңби? Окей. Укук коргоо органдарынан билдиришкендей, учурда бул окуя боюнча тергөө иштери аяктап, иш сотко жөнөтүлгөн. Азырынча сот эч кандай чечим чыгара элек. Ал эми август айынын ортосунда Бишкек шаарында болгон окуя коомчулукту өзгөчө дүрбөлөңгө салды. Айтсак, таштанды таштоочу челектерден бөлүккө бөлүнгөн адамдын дене мүчөлөрүнүн табылышы. Кийин ар кайсыл жерге ташталган дене мүчөлөр жеке ишкер Эрлан Оркошовко тиешелүү экени аныкталган. Бул боюнча дароо ыкчам аракеттер көрүлүп, кылмышка шектүү катары маркумдун аялы 25 жаштагы Айдай Субанова кармалган. Мен кол көтөрүп турайын дегенде мен сайганда жыгылган. Жылуына бүгүлгөн, дагы сайган. Уже бүгүлүп калды. Бүгүлүп жерге жыгылып атат.
Ошо малда айтты, зар что алты, мен за всю свою жизнь один раз. Сол жакка алган, бияк алдым, ошо точно не помню. Бурдум, я остановилась, ишил берге жеткенде уже пычак кирбей калды да. Кирбей алганда колум кесип кеткен. Ошондо я поняла, кан акты, кеттим, я остановилась. Поняла, что его убило, она звук чыгарган. Шектүүнүн психикалык абалын текшерүү үчүн Кызыл Жардагы ооруканага жөнөтүлгөн. Бирок ал азыр Оштогу номер 5-чи СИЗОдо кармалууда. Айына бир жолу Кызыл Жарга барып, эксперттердин көзөмөлүнөн өтүп турат. Анда кылмыш иши козголгон, жана айыл иши кармалган. Анан бул азыр бүгүнкү күнгө чейин сотко жете элек, себеп дегенде ал кишини ошол тиги ооругандыгына байланыштуу эмеге атайын ооруканага жөнөтүшкөн. Анан анда кандай чечим чыгат азырынча белгисиз. Баягы иш боюнча күнөөлүү экендиги баардыгы такталган, бирок анын баягы оорусуна байланыштуу ошо атайын психиатрический больницага жаткырылды. Анан ал жерден кандай тиги заключение берет врачтар ошого, эгерде айыкты ошо кылмышка жоопкерчилигин тарта турган ушундай состояние абалга келди десе, анда бизди ал боюнча иш турат, ишти ар кыздуулап сотко жиберсек болот. Бирок азырынча ал факт боюнча ошондой. Абактан качуу операциясы коомчулукта дале талкууга алынып келет. 11 октябрь түнү абактан качкан 9 кылмышкердин 5 ошол эле түнү кармалса, 4 из жашырып кетүүгө үлгүрүшкөн. Бирок окуядан көп өтпөй абактан качкандардын 3 кармоо учурунда атылып өлтүрүлсө, 3 ар кандай себептер менен абакта каза тапкан. Ал эми тирүү калган 2 кылмышкер Болот Курбанакунов менен Музафар Уринов жана тирүү кармалган Эдил Абдрахмановдун үстүнөн кылмыш иши козголуп, иш Свердлов райондук сотуна өткөрүлүп берилген. Эмнегедир 2004 жылы катталган окуялардын жыйынтыгы али күнчө чыга элек. Алсак Камила Дүшөбаева жана спортчу Руслан Абазовдун өлүмү. Ички иштер министрлигинин маалыматына таянсак, Дүшөбаеванын иши боюнча тиешелүү адамдар суракка алынып, телефонун текшерүүгө чет өлкөлүк адистер тартылган. Күйөөлөрдүн баарын ошо жанында жүргөндөр, чогуу калгандар, туугандары, анан шектүү деп аталган жарандардын баардыгын тең ошо текшерүү иштерин жүргүзгөнбүз. Ал түгүл телефондорун дагы, анын өзүңүздөр билесиздер, анын телефон жал киши микрорайондон таап алып пайдаланып жүргөн боюнча дагы аны биз тапканбыз, текшерген. Бирок ал телефон ичиндегилердин баарын тазалап салган экен. Бирок бизге Малайзиядан эксперттер да келген, биз Интерпол аркылуу кайрылып, анан ал жердеги телефондун ичиндеги болгону 11 абонентти гана ким экендигин тактап берди. Ал эми калгандарына күчү жеткен жок, себеп дегенде баягы улам жазылып, улам өчүрүп калгандыгына байланыштуу. Ал эми анда табылган баягы абоненттер боюнча да текшерүү иши жүргүзгөнбүз. Бирок бул боюнча азыр баягы кылмыш ишин Чүй областтык ички иштер башкармачылыгы тергеп атат. Кылмыш ашы элек. Экинчи Абазов боюнча да биз абдан көп нерселерди томдогон иштер козголгон. Бул боюнча алар дагы, туугандары да, өзүнүн жакындары дагы бизге абдан көп кайрылышкан. Эмне үчүн ошо кылмыш ал күнгө чейин ачылбай келатат деп. Бирок бул боюнча да абдан көп талаш маселелер болгон экен. Убагында жер боюнча, андан башка дагы биз ушулардын баарын аныктап тактаганбыз. Бирок тилекке каршы бүгүнкүгө чейин ал кылмыш ачы элек. Бирок аны тергөө, иликтөө иштери токтогон жок. Өлкөдө болуп жаткан окуялар ар бир жарандын жүрөгүнөн өтөт. Кээ бири андан таасирленип, ар кандай жолдорго да барышы мүмкүн. Андыктан жогорудагыдай окуялардын болушуна жол бербөө үчүн жалпы коомчулукта түшүндүрүү иштери болушу зарыл.